Антакия, Хатай шаарында бүгүн 17-февраль. Биздин Кыргызстандан келген куткаруучулардын тобу дагы деле иштеп жатат. Бул жакта жергиликтүү, ошол көп жылдардан бери бул жакта иштеп, жашап калган биздин мекендешибиз бар экен, Азиз деген байкебиз. Өзүнүн ушу биз жактагы мекендештер келгенине сүйүнүп. Дунгандар, биз туугандар дагы келди. Çok Кыргызстан, Казакстандан да түрк arkadaşlar, Алла ыраазы болсун. Биздин анан Кыргызстандан жазыптыр мага, айтып коюшту: ушул балдар биздин бияктагы Кахраманмараштан дагы келди бүгүн, ошон үчүн биз бияка келип, бизден колдон келгенче жардам берели деп, ошол Стамбулдан келдик бияка. Салфеткалар бар бияка. Жигиттер, келиңиздер. Горячий, горячий. Кашык болсун. Кашык алдыңызбы, кашык?